Саламатсыздарбы, урматтуу достор, урматтуу өндүрүүчүлөр! Азыркы маалымат көбүнчө бул кондитерский, хлебобулочный өндүрүштөргө. Мен силерге жаңылыктарды айтып кетейин. Мынагындай кондитерка колдонуучу начинкалар жаңы келди, Глобус компанияныкы. Булар термостабильный болот. Термостабильный деген термостойкий деп коет. Ушул печканын ичинде камырды жарбай, куюлуп кетпейт же агып кетпейт же кайнап кетпей турган начинкалар. Бунун даамы да сонун. Мындан ар кандай түрлөрү бар: фруктовый, молокосодержащий, мындай малина менен варенкалардын түрлөрү, какао, шоколад, пломбир, иши карамель, иши фруктовый, ар кандай түрлөрү начинкалар бар. Бул начинкалар менен ар кандай продукцияларды чыгарсаңар болот, ассортиментиңерди көбөйтсөңөр болот. Ошого жараша өзүңөрдүн клиентский базаңарды чоңойтсоңор болот. Мынакей, жыттары да сонун абдан, консистенциясы да өзү, мынакей, өзүңөр көргөндөй, мынакей, варенка, мунун консистенциясы абдан сонун. Мисалы, малинаны ачайлы. Ким бул пряник жасаса, кандайдыр булочка, круассаны, пирожный, булар торттордо деле кете берет. Торттун жанагы сливки каймагына аралаштырып, ар кандай даамды алса болот, түсүн да алсаңар болот. Ошон үчүн биз силерге жаңы продукцияларды тартуулап атабыз. Жетишип алып калгыла, анткени предложение ограниченный деп коеюнбу. Ошон үчүн келгиле, чалгыла. Биздин номерибиз ылдыйда болот. Номерибизге чалып, өзүңөрдүн баасын. Булар коробкада келишет, 15 килограммдан коробкада. Ошентип силер звонить этип, заказ кылсаңар болот. Биринчи чалгандарга скидка.